республикалық штаб 5 февральда Кыргызстанда коронавирус 88 кишиден анықталғанын маалымдады. Илдеттин эң көп учуру Бишкек шаарында жана Чүй облусунда катталды. Акыркы суткада коронавирустан 130 бет айыкты. Анын ичинде экимет кызматкер бар. Ошондой эле COVID-19 Бишкек шаарында жана Баткен облусунда бирден киши көз жумду. Ушуну менен Кыргызстанда таж илдетин жуктургандардын саны 84920 жетти. Алардын ичинен 81440 бейтап айыгып 1420 киши көз жумду. Бүгүнкү күндө 511 бейтап ооруканаларда дарыланып жатат. Алардын ичинен 33 киши өтөө оор абалда. Ошондой эле 608 адам үй шартында дарыланууда. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматынын төрагасы Сыймык Жапыкеев депутат Кубанычбек Жумалиевдин кармалышы тууралуу пикирин билдирди. Фейсбуктагы баракчасы аркылуу финансы полициясы экономикалык кылмыштарга каршы күрөштү улантарын жазды. Жогорку кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиев улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет тарабынан коррупцияга шектелип кармалды. Ал тергөө аяктаганга чейин камакта болот. Сыймык Жапыкеев буга чейин Жумалиевдин байлыгы мыйзамсыз экенин бир нече жолу айтып чыккан. Бишкек шаарынын 1 май райондук соту мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин тарапташы Фарид Ниязовду дагы 2 ай камакта калтырды. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы кабарлады. Мурунку аткаминер номер 21 түзөтүү абагында 10 апрелге чейин кармалат. Белгилей кетсек, Фарид Ниязов Койташ окуясынан тышкары жазык кодексинин 264 беренеси массалык башаламандыкты уюштуруу боюнча дагы айыпталып жатат. Жасалма документ менен Кыргызстандан чыгып кетүүгө аракет кылган чет элдик жаран кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, 3 февральда УКМК тарабынан куралдуу кагылышуу аймактарга адамдарды жөнөтүү, каналдарды токтотууга багытталган контртеррористтик иш-чаралар жүргүзүлдү. Анын алкагында чет элдик жаран жасалма документтерди колдонуу менен Бишкек аэропорту аркылуу учууга аракет кылган. Учурда тергөө иш-чаралары жүргүзүлүп жатат.